Жана 2020-жылы ушул жерде аянтта ошончо миңдеген эл толкуп жатканда, мамлекеттин коопсуздугун караган Опумбаев деген генерал, мамлекеттин тартип жагын караган МВДнын генералы Кашкар Астаханович Жунушалиев, ушулардын маселеси эмне болуп чечилип атат, Курамбек Токтуралиевич? Ички иштер министринин орун басары Опумбаев эме боюнча жооп берсеңиздер. Иш козголгонбу, барбы, жокпу, октябрь окуялары боюнча иштердин эме акыбалы боюнча. Октябрь окуясы боюнча иш козголгон. Так айттың, Опумбаев Беркеге карата иши барбы, жокпу ошону? МВД тарабынан Опумбаев менен Жунушалиевге карата иш козголгон эмес. Бул кызматтык кишилер, биздин подследственныйга кирбейт да МВДныкилер. Коопсуздук комитети тарабынанчы? Бизде да козголгон эмес. Башкы прокурор тарабынанчы? Урматтуу Коргонбай Жусупбекович, Коргонбай. Прокуратура боюнча мен былтыр дагы, эгер жаңылбасам, ушул жерде жооп берип атып айтсам керек эле, эки адам боюнча кылмыш иши козголгон эмес.